Республикалық штабтың 30 ноябрдағы малыматына қарағанда, Қырғызстанда кечетін бері коронавирустан 5 кеші қаза олған. Алардың бірі Бишкектен, екі Талас облысын және Чүйменен Ош облыстарының бірден тұрғындары болчы. Мұны менен жалпысынан көз жұмғандардың саны 1251 адамға жетті. Қырғызстанда бір күн ішінде коронавирус 380 адамдан табылса, 360 адам елдеттен айығып ауруханадан шықты. Ақырқы бір күн ішінде өлкө бойынша 17 медицина қызматкерінен коронавирус табылған. Ошол эле учурда үй карантинден 6 дарыгер чыгарылган. Пандемия башталгандан бери Кыргызстанда 3910 медицина кызматкери коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 3599 кызматкер айыгып чыкты. Белгилей кетсек, учурда Кыргызстанда коронавирусту жуктургандардын жалпы саны 72807 түздү. Анын ичинен 64149 адам айыгып чыкты. Кыргыз Республикасынын мурунку вице-премьер-министри Тайрбек Сарпашев финансы полициясына суракка чакыртылды. Бул тууралуу редакцияга өздүк булактар кабарлады. Маалым болгондой, Сарпашев бүгүн саат 17:00 суракка келүүсү керек. Эске салсак, буга чейин Финпол мурунку вице-премьер-министр Тайрбек Сарпашевка карата мыйзамсыз байуу фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүш башталгандыгын кабарлаган. Маалыматка ылайык, ал мамлекеттик мекемеде жетекчилик кызмат ордун ээлеп турганда көп сандаган кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктү сатып алган. Кийин аны декларацияда көрсөтпөгөн жакын туугандарына каттаган. Женга кайманаты менен таанылган Кадыр Досоновко карата издөө жарыяланды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматынан кабарлашты. Маалым болгондой, УКМК уюшкан кылмыштуу топтун ишине бөгөт коюу максатында жүргүзгөн иштердин алкагында Досонов өзгөчө оор кылмышка катыштыгы бар деген шек жаралган. Ош шаардык соту 28 ноябрь күнү ага карата сыртынан камакка алуу тууралуу өкүм чыгарып издөө жарыяланды. УКМК Досоновдун жүргөн жерин аныктоо жана башка мыйзамсыз иштерге катыштыгын тактоо иштерин жүргүзүп жатат деп айтылат маалыматта. We'll be right back.